Жаман ооруп өзүмө кил алып айтам китеп карай турган болбой атам. Сакталып турабыз, мен жакшы болгонду айтайын, макулу таксырым. Жөн этип тура бериңчи, мен ушул 10 күндөн 12 күндөн бери ооруп нары барып бери келип атам да. Бир неке караганга илажым жок болду. Абдувалжан укам, шундай экен да карайсы, ыйлай берип, ыйлай берип кыжалат болдум да. Досторум өлүп атат, мен да ушинтемби деп. Шундай жашоо экен да, кете берет экен. Шундай экен да. Аллах разы болсун, рахмат укам болуба. Бала чыккан арзабазын көр. Ийгилик берсин ишиңе, окууларыңа, келинге, бала чыкканга, кыздарыңа, баарына. Кудайым жакшылык берсин, рахмат.